дагы келбирисүү анын акылай Маратова алтарам. Бүгүн белгилүү невролог, психотерапевт Бекпо Темирбек Бекпович менен биргеликте аллергия оорулары туурасында диплаус. Андыктан эфирдин соңуна чейин биз менен болууга чакырам. Саламатсыз багай. Саламатсыз. Убактыңызды бөлүп келбирлериңизге ыраазы болуп билдиребиз. Анда дагы суроо болчук. Алгач аллергия жөнүндө кеңири айтырсыңыз. Эми аллергия деген азыр барыбызга белгилүү болуп калды. Аллергия деген эле көйдү, анан эмне деп таң калбаштын эле белгилүү болуп калды. Эми аллергия деген кандай? Аллергия деген мындай аллергия деген бөтөн заттын таасири экен да. Бөтөн зат. Эми бөтөн зат дегендер көбөйдү азыр. Организмге тескери таасир берчү заттар реакция кылып аллергия пайда болот. Эми мындай жөнөкөй түшүндүрсөм, бир мындай үйдө отурганда бир туугандарыңыз келсе кандай мамиле кыласыз? Таштоктоду аласыз, сүйлөшөсүз көңүлүңүз менен. Эгерде бөлөк адам келсечи, анын мисалы ал өзү көңүлсүз келип сизге чуу чыгарса андан жаман. Чынбы келип биринчи келгенде эмне дейсиз? Эптеп сүйлөшүп мейли келип кете берсин дейсиз да чынбы? А экинчи келип алып эле тийбү деп бир мура айтса эмне жеңиңиз келет? Ушундай организмди өзү жактырган заттар бар, жактырбаган заттар бар. Эми жактырган заттар мына айлана чүйрө көрүп атабыз. Барышта айтып атабыз да, тиги шаарыбыз ушундай болуп кетти, смог болду, жанагындай чаң болуп атат. Бул өзү негизи биз аба менен дем алабыз да, аба таза болуш керек. Эгерде аба таза болбосо өпкөгө күч керек, чынбы? Өпкө жактырбайт. А эми теричи мисалы азыр тамак ашты дагы байкап ичип калдык, тамак ашты ар кандай болуп калды. Азыр баягы этиң дейсиң, этиң да баягыдай эмес, мындагыдай эмес. Азыр баарыбыз эле тиги уйдун эти деп эле базарга барабыз. Ал уйдун эти эмес экенин билбей турабыз. Бул буканын эти, семиртилген буканын эти, ал дары менен семиртилген. Баары бир ошо эки жашты эле сатса мейли деп сатып алабыз. Анткени анын өңүтүсү жакшы, кебетиги өспүрү жакшы. А уйдун өзүнүн эти кандай болбойт да, катуураак, өңү дагы андагыдай эмес, тилигин жалтырап турат, укмуштуу болуп турат, кызарып анан сонунукен дейсиң да чынбы? Ал бир жагынан. Экинчи жагынан жашылча жер жемиштер. Жашылча жер жемиштер эмне болуп атат? Өзүбүз көрүп атабыз, дары менен. Дары менен уландырып атпайбы? Тез өстүрөбүз деп, жаш кылабыз деп, анан өзүбүз баягы байкап калдык эрте жашта. Дарыбыздар келип тиги жерде учкан абайлайсың түнөт. Анан эме деле бүт эле өзүнүкү азыр күнөсканада өсүп калды. Күнөскана абый табигый шарт эмес да чынбы? А бизге табигый өсүмдүк керек да. А табигый болгондон кийин дары кошулгандан кийин ал конечно өзүнө зыян келет. Анан кийин кече. Кийин кечени ушундай болуп калат. Кийин кече баягы илгери ичкиэзден кичилет, соң кичилет деген баягы бизде андай шарт жок болуп калды. Бүт кийдеги кошулат, аллергия кылат. Ошон үчүн ички кийимдер, өзгөчө ички кийимдер. Биз турабыз такай кандай бул кийим? Эми пахтаданбы, пахтадан эмеспи депчи. А эгерде синтезге кошулса, конечно, бутуң деле ошондой эле тиги бут кийим. Эгерде булгардан болсо бирден, эгерде жанакындай кошулган болсо, азыр өзү Кытай мамлекетине көп эле арзандар келет да. Арзанды кийем десең айлана кетет, кымбат кийем десең акчаң жетпейт дегенде ошондой шарт болуп калды. Эми баардык жагынан, эми косметика деле ошондой, эме чачыңды боойсуң ал жакпайт, жанагындай кашыңды тууралайсың ал жакпайт дегенде бетке ишип алганда да жакпайт дегендей баардык жагын ичимдик, ичкилик карайсыз, ичкилик кандай болот? Суу ичесиң, суу деле баягы хлор кошулган. Эми ал мейли, ал эчтеке эмес. Ал эми биз баягы табигый сууну ичпей калдык да, тиги булактын суусун же болбосо жаандын суусу чистый болуп таза болуп экен да. Ал эми биз газированный ичебиз, газдалган болбойт экен. Анан напитоктордун баарына боек кошулат, билесиз да, боек кошулуп аткан. Бирок билмесең болот, сонун деле мисалы кока кола, пепси кола, жанагындай любой напиток балдар акыры ичип атат, конечно аллергия болот. Анан бөлөк дагы эме тактуулар, тактуулар бүт боек кошулат. Эми ошону билебиз, бирок эмне кыласың? Эми заман ушундай болуп калды деп балдарга алып бересиң, ошентип аллергия көбөйдү негизинечи. Иммунитет деген коргоону күчү. Биз иммунитет деп коргоону күчүн мисалы
аллерген деген эмне? Биринчи аллерген дегенди билдик. Чоочун зат деген. Бөлөк зат дейм, чоочун дегенди бөлөк зат. Ал эми бөлөк зат кирди, киргенде ал аллерген болот. Эгерде түз эле организмге кирип өзүнүн зыяны башта ал аллерген болот. Ал эгер белок менен аралашып кошулса ал каптен деп коет. Бул жерде анан сенсибилизация дейт. Сенсибилизация деген биринчи киргенде айтпадымбы? Мээри чыдайсың. Экинчи болсо сенсибилизация болуп организм сезимтал болуп калат. Биз так айтабыз да гипоаллергенный мисалы эме бар баста алабыз гипоаллергенный тамак ичебиз деп аллергия пайда болот. Ал эми андан бөлөк дагы бул жанагыдай аллерген келсе биз антитела деген чыгат. Иммуноглобулин деген чыгат, ал каршы. Ошону жок кылам деп чыгат да организмде анан кийин жүрүү менен жанагы реакция пайда болот. Эми ошол реакция болгондо реакция эки түрдө. Баягы тез өтчү реакция, жай өтчү реакция. Тез өтчү реакция деген незамедлительного типа деген ал коркунучтуу. Мисалы тез эле аллергия болуп эле жанагынтип ишичип чыгасың же тамагың ысат же кооп кетесиң опасный. А эми жанагы тери оорулары келерди незами эме жай болчу реакция кылат. Анда кичине элинде ал деле касат бар. Конечно, денем ушуп турса, жанагындай бүлдүрлөр чыкса ал деле кыйын да. Анафилактикалык шок деген эмне? Эми ушул анафилактикалык шоктон коркобуз. Анафилактикалык шок деген шокту өзү айтып атпайбы. Кыйналып калат. Бизде мына бул аллергиянын белгиси болбосо карабайсызбы? Иммунный системага эмне катышат? Аденоид дейт, жанагы тимус дейт, эме костный мозг дейт, анан кийин селезенка дейт, лимфоузум бар. Булар иммунный система коргогуч күчтөр да. Ушу коргоп туруп жана антитела чыгарып турат. Эми бул коргоочу күчтөр ар кандай болот өкүн кээде мурдакыдай болбой калышы мүмкүн кээде аутоаллерген деп коет өзүнүн тиги жанагы каршылаш антигенди талкалабай өзүнүн эле эмесин тканин антиген деп алышы мүмкүн тааныбай анда ал опасный оору аутоиммунный оору. Эми бул жанагындай типтерге бөлүнөт. Бул эми баягы врачтарга керек. Анан эми карабайсызбы аллерген? Аллерген дейт. Бактериальный дейт. Бактериальный дегенди баарыбыз билебиз. Мисалы бактерия кирсе растительный деп айттым. Чөп жар чаңдан. Чөп жарын чаңдан. Лекарственный дейт көп дары жакпай турат. Азыр бизде мындай эле баягы биз дарыны негизи байкап бериш керек. Чет мамлекетте дары бербейт. Ошончо антибиотик жакпай калды. Мисалы эмиратка барсаң деле тиги туркка барсаң деле дарыны ала албайсың. А бизде эмедеги дүкөндө эмне карасаң ошону аласың. Анан биздин врачыбыз фармацевт. Фармацевттен сурайсың. Мен грипп болуп калдым, башым ооруп атат, эмне дейсиң? Ушуну дейт. Ушунун аллергия болот. Ар бир дары байкап бериш керек. Билип бериш керек. Түндө бере бербеш керек. Ал аллергия пайда болот. Любой дары врачтын көз өмөгүндө болуш керек. Врач өзү жазыш керек. Антибиотик тең бул. Антибиотик опасный. Анан бытовой дейт. Анан кийин жанагы бытовойду көп эле мисалы муломоч тирето деген опасный болуп калды алар азыр. Анан кийин неинфекционный дейт. Бул экзогенный эндогенный деп бөлүнөт экен. Сырттан келип чыгып аллергия адамдын ичинен чыгып чыгат аллергия. Кээ бир оорулар аллергия кылат. Мисалы туберкулез деле аллергия кылат. Бруцеллез деле аллергия кылат. Кээ бир оорулар өзү аллергия кылат адамдын ичи. Анан кийин анафилактикалык шок деп атпайсызбы? Эми биз коркунучтуу шок. Башынан эле окуп жатат. Айдан айындар анафилактикалык шок деген бар. Киши өлүп калат. Лейтенант кылат. Силер көзүңөрдү ачкыла дейт. Дарыны бергенде байкагыла дейт. Өзгөчө унутур мушуну унутур эмне уколдор опасный. Анан бул жерде турбайбы эмнеден болот? Лекарственный средство донорский средство дейт инфекционный дейт бытовой химия дейт эме чакса дагы ары чакса да аллергия болот опасный шок болуп калса аны көрүп жүрбөйсүңбү. Эми бул жерде тез арада адамдын организмине таасири болот дагы адам кыйналып калат. Биринчи кезекте давление түшүп келет 80-40 болуп калса опасный андан ары түшсө бүттү чуркап калатсың 5 мүнөттүн ичинде кетип калышы мүмкүн. А сен оозуңду ачканча эле ал кетип калат. Ошон үчүн алдын алган жакшы дарыны сайба сайсаң билип сай өзгөчө күчтүү антибиотиктерди иштегандай жанагы биздин кээ бир эмелер специалисттер көңүлүнө албасын бирок
Афырка антибиотиктер берет, афырка. Эманда болбойт да, мисалы. Эмеңдер ошондой уролог деле, никогоңдер ошондой. Билиптерди биринчи башталганда бер, пожалуйста. Анан эгерде анафилаксис жок болсо, уготпойсуңар. Тишти токтуруп алыптыр, казы болуп калыптыр, тиги алыптыр, казы болуп калыптыр. Ошон антибиотик жок. Оленолду деп алып кетет. Жүрөгү токтоп калат. Дем алып калат. Эскирткен дыхание болуп чыгып каласың, дары сайып алып аласың, адреналин дейсиң, чыгып алып келип адреналин саясың, глюкоза антибиотик, гормон саясың, колуңан келбей калышы мүмкүн. Ошон үчүн биринчи дарылерде карап туруш керек, өзгөчө антибиотик. Антибиотиктан абайлаш керек. Ол кетип мамлекет тура калат да, антибиотик бербейт, пожалуйста, врач берет. Эми мисалы гриптен деле антибиотик алып эчтик болбойт эч осложнение болуп пневмония болсо ладно. Анан ошону нерсе чоп коркунучтуу. Жүрөгү токтоп калат, дем ала албай калат, ичи ооруйт, жанагы остров болот дейт, анда болот центральный система дейт, кома болуп калат. Дем ала албай жатып калат. Анан эң опасный ушул биздин коркконубуз анафилаксис шок. Атайын бизде аптечка бар, лагерь учреждениеде. Ошол адреналин турат тиякта, принизолон турат тиякта, дексаметазон турат тиякта. Кеч аракет кылып сактап калыш керек. А сактап калбайса өзүң байкап берсең болот дечиңби? Сиздин көрүшүңүз сиз Ньютон телеканалындагы Абагер көрсөтүүсүн көрүп жатасыз. Бүгүн биз белгилүү невролог, психотерапевт Бекболот Темирбек Бекболот менен биргеликте аллергия оорулары жөнүндө кеп кылып жатабыз. Анда кийинки суроого өтсөк полиниоз жөнүндө маалымат берсеңиз. Эми мен эмнеге аллергияга асылып калдым? Эмнеге мен аллергияны айтып калдым? Анткени биринчиден мен семейный врач болуп иштегем онда. Экинчиден мен жана гуманитарный косметиктерди ачкам. Ошол медцентрде көбүнчө дерматокосметологдор иштейт, косметологдор. Анан мен аларга кеңеш айтышым керек дечиңби? Өзүң колдонуп иштегенди врачтарга өзүң окушуң керек, аралашың керек. Анан бул иглотерапия аябай жардам берет экен. Иглотерапия ушу полиноскодо жардам берет. Көп киши ушуну айтып кетет. Полинос деген поли деген чаң. Ошо чаңдан болгон аллергия. Мурда сен лихорадка деп койчу самандан болот экен депчи. А самандан болбой эле чаңдан болот. Эми чаң өзүмдүктөн чаң качан чыгат, качан гүлдөгөндө? Дарактарда, чөптөрдө. Мен өзүм ушундан башынан өткөрмүн. Илгери бир стресс отряд деп баягы таласкар иштеп калдык, Чолпонбай. Анан достор менен барып бир бөлмө бар экен, ошого түшүп анан ошол жерден же суук тийип калганбы, же болбосо жанагы эме өзүмдүктөрдөн болгонбу, анан эс жок. Ошондон болсо керек. Анан жөтөлүп калдым. Келип эле мына 15 кило жатасыңбы, толтурат көтөрүп сартылдасаң алар айтат да чынбы, бар доктурга деп. А доктурга бардым, районун борборуна Кировкага барсам, алар тамагымды көрөт, өпкөмдү көрөт, сонун экен дейт. Бар, бар, бар дейт. Эки күн баразын тарайсың, анан тиги балдар. Мен уже жана астма боло баштадым. Дем ала албай кыйналып аба жетпей. Анан алар көрүп атышатпы? Айтты ай мына, сен бештен баштап кутулуп кеткенсиң, ал лучше кет деди. Кет, акчаң бар экен. Рахмат, сен деги иштеген жүнү. Ошо кетип бул Беловский деген оңолдонбу? Беловский деген көпүрөм ачылды. Ушуга эле жакшы болдум, оңолдум. Анан бул баягы ушу менен көп тарылабыз. Эми бул симптомдор мурунда ринит. Полинос явление аллергический ринит дейт. Мурун бүтөт. Мурундан куйлап, көз кысышат, көз кызарат, кулак кычат, тамак кычат дегендей баягы сезонный. Жазында болот, күзүндө болот, эл жайында деле болушу мүмкүн. Муну менен чыдай албайсың, чыдай албайсың, кыйналып кетет. Ошон үчүн көбүнчө жаштарда болот. Жаштарда болот. Эми аллергизация көп болуп атпайбы, ошон үчүн мындан сактаныш керек. Мына баягы механизм карайсызбы? Ол жерден чөптөн аллергия болду, ол жерден антителлер чыкты. Биздин атаңыз ат чыгат, бизде медиатор деп коебуз. Өзү ошо медиаторлор чыгат, гистамин деген. Анан брадикин деген чыгат, серотонин деген чыгат. Ошолор чыкканда анан аллергиянын белгилери пайда болот. Алар денени кычытырат, жанагы жаман жагдай чыгат. Ошондон кийин түшкүрүп ышып ышып жатып калат да. Эми бир полковникти да дарыладым ушу менчи полинос менен. Ал киши мындай өтө эме киши экен, мындай ийенченин артынан аягы чейин алам деп оруп киши.
Аякты. Анткени ал артынан куу алды. Биринчи жылы келип жакшы болду. Экинчи жылы келди. Көрсө изолотерапия жакшы экен. Мурунун терин сайдырып, көзүн терин сайдырып жатат. Сонун экен деп ылайык турчу нерсе экен деп. Мен көрүп жатчу. Эми көрүп жатчу барысы деп билебиз, крапивница. Анан салкын жаап кеткен жолу бүдүр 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 болуп жатат. Анан көрүп жатчу көбүнчө жаштар болушу мүмкүн. Көрүп жатчу мен кичинеге кезинде билип калгам. Эмне себептен дегенде баягы айылда кандай сууктап келесиң. Баштан жылуу тамак жок. Анан кийин суук тийип калат дегендей. Шак эле кийимди эмемди ороп тиги жанагы журканды ороп ыздык тамак ичип жатып калчумун. Ошо өзүм байкачумун ошо ушундан кетет депчи. Анан көрүп жатчу мына тиги крапивница көп болот, дарылардан деле болот. Анан крапивницаны негизи острого керек бул. Тез пайтып башталат ар түрдүү формада. Муну биле албайсың кандай формада. Бирөөнөн бириккен болот, өзүнчө деле болот. Көрүп жатчу сразу эле билесиң ал ушул көрүп жатчу турат экен. Бул популяция деп коет бизди популя. Бирок бул популяга да жетпейт. Анан кыч баштайт. Демек кызарып чыгат. Анан температура да чыгат мүмкүн. Эми муну дарыдан кийин болсо биз дагы ошо дарыдан кийин карап отурабыз. Эмне болуп кетер экен, жакшы болсо экен депчи. Анан сразу эле жана НПС дегендер истеродный протестольный да ушуну пайда кылат. Витаминдер да В группа В деген пайда кылат. Антибиотикке боле. Анан мына жакпай калды десең эле сразу эле айтабыз да болду. Кереги жок. Алба депчи. Сразу эле токтотуш керек. Эмне аллерген болсо ошону токтотуш керек да. Ийинген деле болот. Мына айтып кийинке. Кийинке шишиги. Бул жөн жайыла туруп болот. Кучпайт деле. Оосу шишип чыгат, көзү шишип чыгат, жагы шишип чыгат. Мунун эң апасынын жери тамактан калмаса. Тамак шишип кетсе, демал алды калат. Эми демал албаса ошол жерден эмне кыласың чынында чоң саг эле дары сайышың керек. Чуркап мындай тест болчу ооруларды апасынын угула апасын ороо керек. Анан балдар да өзгөчө балдар. Тамак шишип кетсе, конечно, айланып тапа аласың. Ошон үчүн дары бергенде жанагындай байкаш керек. Мынтип барабыз. Демал алды калат. Аптыгып бул эми почти мына денесинде моундай кызылдар чыгат. Бул эми почти кызыла чыкпайт. Бул бөлөк экен, бул эме экен. Кормейт. Анан моундай болуп эле чечип карайсың. Анан кийин өтөк чыгып калышы мүмкүн. Анан апасынын булдары чыгат. Ал эми аллергиялык дерматит, нейродерматит жөнүндө маалымат бергенсиз. Эми аллергиялык дерматит деңиз мына нейродермит. Бул болсо жанагыдай биз айткыбыз эме депчи кожный аллергия деп эми кыздар келет жаш кыздар жанагынтиктиги эме менен муломой средство менен киргизет да бир апаларды жугуптурат беле азыр ийгиш чуут колдорунан аллергия болот дейт биринчи нейродермит болот анан күчөп кетсе экзема болуп кетет ошол аллергик дерматитти дагы дарылайбыз мунун дагы эмеси бар өзүнүн симптомдору папула деген болот устула деген болот жанагындай кызарып чыгат кычы баштайт кычып колу кычыса эле айтабыз экзема өткөзбөй дарылабасың депчи ан үчүн контактты жоготуш керек контакт деген кандай колго мээлей кий дейбиз мээлей кий албайм дейт жок мээлей кий албасаң да көбөйүп кетет конечно ошон үчүн мээлей кийиш керек кол даярш керек контакт болбосо эле жакшы болот азыраак контакт болот дечи чачын жанагынтип боет жанагынтип боенот ошол контакттын баары муну коспойт ага чейин могу бронхиальный астма жөнүндө бир айтып кетейин бронхиальный астма дегенде аллергия оорусу мына бронхиальный астма деген дагы атопический формасы бар муну менен биз көп дарылайбыз бул эки түрдүү болот атопический деген анан инфекционный аллергический деген биз ошо атопический деген дарылайбыз муну менен дагы көп мисалдар бар мен бир айтып жүрөм бир жай жеңем бар болчу бир 83 жылдары ооруп калды бронхиальный астма могу токмоктун үстүндө жашайт анан сыкырат
постоянно туристик болуп атат, больницага жаткызып чыгуусу, больницага жатты, келип көрүп кет деп барам. Барып атам. Төрткөч долларын тажайсың да, анан айттым тажин келиңиз сөзүмдөр эле деп. Анан буга иглотерапия жакшы жардам берет экен. Анан ошентип жүрүп, баягы мындай эме туристик болуп атат. Абаны бизде чыгарганы бар, аба кабыл алганы бар. Выдох. Анда чашмаларды көп түрөсүңөр, чашма чачыш керек, комплекс дарылаш керек, бирок бул аллергистүү болгон үчүн иглотерапия жакшы жардам берет экен. Ошон үчүн мунун баягы эмесин таап алганбыз тиги дарылоо мүмкүнчүлүгүн. Анан өпкөнүн бронхтун спазмы үстүнө айтыш керек. Анан айып керек. Бул айып кетчү оору экен. Аинфекцион аллергистүү деген бронхт менен болгон ал көп тайгат. Бул экзема жөнүндө дегени псориаз экзема дегениңиз бул жанагы айтпадым мен тез болчу аллергия анан кийин жай болчу аллергия жай башталчу аллергия ушул жай башталчу аллергия оорусуна корно оору айтып атпаймынбы мен корно ооруларды билип калдым алар менен аралашып жүрөм деп жана умай косметик дегенде эме дерматокосметологдор кээде дары чакып алат тыгуу болот анан көп врачка кайрылышат да анан ошондо кээде аралашып каласың анысы мен 10 жыл командировка иштегенде ушу экземени көрөсүң экзема деген бул өнөкөт түрү жанагы эле бизде дерматит деп атпайбызбы аллергиялык дерматит ошону өнөкөткө айланып кеткен анда болсо көпкө дарыланып калат анан комплексин дары бересиң жанагыдай кээде жанагындай гормональный май берип калышы мүмкүн майды тандайсың анан жанагы комплексин дарыласаң жакшы болот ал эми жанагы кабырчактуу чакалай деп жүрөбүзбү илгери чакалай дегендер бар болчу биздин бала кезде айылда ал болсо рыгын светный иш экен жанагы музодон жугат эме иттен жугат кимден деген ал а бул эми жукпаган оору инфекционный бул бул кадимкидей эле неттен болот мен спец больницага көп иштеп калдым ошо спец больницада жүргөндө жүргөндө тиги эме болуп калды тиги баягы учреждениянын чоң эме директорлор келет алар эмне арак ичет тамеки тартат жанакынтип жумуштайбы нагрузка менен анан айла кетет дагы ушинтип денесине ушундай кабырчактуу чакалай чыгат дагы бул эми үстү эме чечилкалар бар ак сары болуп турат анан чечилкасын мындай эметсең кетсе кызарып калат анан аягынын дагы чукуласа кан чыгат да көбүнчөсү буларга суу жагат экен ошон үчүн көлдөн барып дарыландым же тиги эмеден барып дарыландым деген ошондон жанагы ызык сууга түштүм анан кийин көлгө бардым деген суу жакшы жардам берет водный процедура ошон комплекс дарылаш керек бизде муну дарылап жүрөбүз мунан көп эле дарылап каласың анан сени аралашып калгандан кийин уже билип каласың да ошондой эфирден алканда биз аллергия жөнүндө жалпы түшүнүкү жана башкаларга токтолдук эми ага айтсаңыз ушул аллергия ооруларын алдын алып кантип дарылоо керек эми аллергия ооруларын алдын алып дарылоо үчүн аллергендерди абайлаш керек аллергендерди кийдириш керек ошону билиш керек сразу эле жакпайбы кийим алмаштырыш керек шапканы жакпайбы алмаштырыш керек кийими жакпайбы алмаштырыш керек шубы шубы деп клочок бумажный деп атпайсызбы шубага өтүш керек анан уламой стресс бар азыр биз бир самынды көрсөтөбүз постоянно обо дегенде эски мыла могундай чоң самын ушул менен кээ бирок кир сам менен жөнө берет анда болбой атам аллергия деген өзү контакттан болгон оору болот ошон үчүн ошо контакт жоготуш керек абаны тазалайбыз деп азыр бир айтып атышат го бүгүн уктум сонун укмуш кылабыз депчи аба тазаланса тамак таза болсо конечно аллергия азайат негизинен комплексин даралаш керек да муну экологиялык тазалыкка көңүл буруш керек э жакшы ушул сиздерди мэбур болду аллергиялык ооруларды кантип дарылайсыздар эми аллергиялык ооруларды комплексный түрдө дарылайбыз биринчиден аллергияга антигистаминный дарылар жанагы айтып жүрөбүз супрастин тигиндей мындай деген ошолорду бериш керек мунун турмушуна келсең да болот анан кийин жанагы гормондордун ичине билип бериш керек түрдү гормондордун дексаметоздун ичине берсе болот анан атайын бизде могул блокада деген бар точный кыта точканы блокада противоаллергический дарылар менен блокада кылыш керек ал жакшы жардам берет анан иглотерапия
иглотерапия болгон миңдин бири экен. Мен иглотерапияны сунушу менен тиги дарылык аллерги менен аралашып кеттим да. Анан аллерганы жакшыдан иглотерапия. Мына 700 белый ёлкасы точкалар, атан аллерган точкалар, стойлорун кыйналыпты, билип алышат. Ошо менен дар эмнеси сайса аллерган жашоп кетет. Анан кийин өзү жаста күздө аллерги болгондо башталганда келип дарылашат. Кыздар келишет, айтып атпаймынбы. Жанагында 15-16 жаштагы 20 жашка 23 келчейин айдабыз колуңа мына абай да мээде кий өзүн сактан сактан деген главный экен да сактанса эле аллергияны айып кетүү мүмкүн анан дарылантыш керек сезонный сезонный дарылантыш керек комплексный дарылантыш керек да убагында чара көрдү айылы жакшы урматтуу көрүүчү эгерде сиз Бекпоев Темирбек Бекпоевич агайдын клиникасына кайрылып кененирээк маалымат алам десеңиз экранда жазылган номерлерге байланыштырып тактасаңыз болот ал эми бизге бөлүнгөн убакыт соңуна жетти сизге атайын убактыңызды бөлүп келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз урматтуу көрүүчүм бүгүн дабагер берүүчү белгилүү невролог психотерапевт Бекпоев Темирбек Бекпоевич менен биргеликте аллергия оорулары жөнүндө кененирээк кеп кылды бүгүнкү эфир ушун менен жыйынтыкталат кийинкиде көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.